Калп эмнеге алып келет? Илгери бир Жумаалы деген калпычы болуптур. Ал калп айтканды өнөр кылып алыптыр. Калп айтпаса тура алчу эмес экен. Бир күнү түн ортосунда, эл кызуу уйкуда жатканда, эшикке чыгып, үнүнүн баарынча: "Малга карышкыр тийди, эл-журт, жардамга!" – деп кыйкырат. Элдин баары ойгонуп, туш-туштан жабыла чуркап келишет. Карашса, бардыгы тынч, эч кандай карышкыр жок. Жумаалы калп эле айтып, элди алдаганына кубанып күлүп отурат. Алданган эл Жумаалыны "Акмак, келесоо" деп тилдешип, үйлөрүнө кайтышат. Күндөрдүн биринде Жумаалы дагы түн ортосунда туруп алып, азан-казан түшүп: "Ой, эл-журт, сактангыла, тоодон сел каптап келе жатат, өлдүк!" – деп кыйкырат. Үрөйү учкан эл балдарын жетелеп, сыртка чуркап чыга баштайт. Караса, баары тынч. Эч кандай сел агып келатканы көрүнбөйт. Жумаалы болсо калп айтканына кубанып, ыкшып күлүп жатыптыр. Бул жорукка ыза болгон элдер аны урмакчы болушат. Ошондо аксакалдар арачалап: "Акмакты жайына койгула, бир күнү калпынын азабын тартат", – дешет. Арадан көп күндөр өтөт. Түн ичинде капыстан Жумаалынын үйү өрттөнөт. Эптеп сыртка качып чыгышат. Жумаалынын жан агы калбай: "Ой, эл-журт, жардам бергиле, үйүм өрттөнүп жатат, өлүп кетейин, чын эле чатырап өрттөнүп жатат", – деп нары-бери чуркап, элди чакырат. "Баягы көп калпынын бири да", – деп эч ким үйүнөн чыкпай коет. Эртеси туруп караса, чын эле үйү өрттөнүп, дубалы эле калыптыр. Жумаалы үй-бүлөсү менен ыйлап отурушат. Элдер Жумаалыга жардам берип, өрттөнгөн үйүн оңдоп коюшат. Жумаалы ыйламсырап, элге ыраазылыгын билдирет. Ошондон кийин Жумаалы эзели калп айтпай калган дешет.